Мына, бул 35 миңге сатып атыптыр да. Өзүнүн кыздыгы эмне, мына, 35 миңден момундай кирелик. Айтып берсе, ыйлагың келет. Баласынчы, ошо бир колунда баласы бар экен, еще жаңы төрөптүр, таштап кеткен экен. Дастан, памперс акчам жок, мен эмне кылайын дейт. Эмичи, анда сен бак дейт балаңды, квартираны сен төлө дейт. Эми аныкы деле чын да. Качан кыргыздын кыздары ушундай чыгып кетип аттык эле? Мейли, эмнеге силер уяласыңар? Уят дейт да. Улуу улуу эле байкелер барат, кызы менен тең. Ошол байкелер, уялбайсыңарбы? Аял бузулса, коом бузулат. Азыр бизде коом бузулуп бараткан учур. Жыргагандан антип иштеген жок, бирок мындан башка деле жумуштар бар да. Чоң кыз Бишкекте иштеп аткан, азыр 30 миңдер сойку кыз бар да. Ага биздин абыз келбейт. Сиз ошо мырзаларга катуу деп басым кылып атасыз, ал кичине башкачараак да.